Өзінің Қырғыз елінің мекеншіл, адамдық сапаты биік, әділетті, мықты жетекшілердің есі қатары көрсете алды. Бұл инсан Қырғыз елінің жері үшін ақ еңбегін арнады. Ертеңгі келешегіміз тыныш заманда жашасын, еш нәрседен кем болбосын деген патриоттуулугу менен немистик фашисттик баскынчыларга каршы айгышкан салгачыларда эр жүрөк, кайратман жана баатыр катары кызмат өтөдү. Анын эмгеги бааланып, Кызыл Жылдыз ордени, каармандыгы үчүн медалдары ыйгарылган. Бул эрлик кийинки өсүп келаткан муундарга абдан чоң өрнөк жана үлгү. Согуш бүткөн соң Кайып Атарбаевичтин илимий тармактагы узак, татаал жана жемиштүү турмушу башталды. 1954 жылы кандидаттык диссертациясын, 1971 жылы доктордук диссертацияларын ийгиликтүү жактаган. Ал Кыргыз Илимдер Академиясынын экономика институтунун директору, Кыргыз Илимдер Академиясынын президиумунун башкы окумуштуу катчысы, экономика институтунун өндүргүч күчтөрүнүн майнаптуу жайгаштыруу бөлүмүнүн башчысы, республикалык мамлекеттик пландоо алдындагы экономика жана пландоонун экономикалык математикалык методдор институтунун директору, Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору кызматтарында үзүрлүү эмгектенген. Кайып Атарбаевичтин илимий изилдөө багыты, кызыгуулары республиканы экономикалык аймактарга бөлүштүрүү, география, экономика илимдеринин тарыхын, калктын географиясын изилдөө сыяктуу маселелерди терең иликтөөгө багытталган. Анын негизги илимий сунуштары 8, 9 жана 10 5 жылдыкта Кыргыз Республикасынын эл чарбасын өнүктүрүү багытында план түзүүдө кеңири колдонулган. Кайып Атарбаевич кайсыга да кызматта иштебесин, компетенттүүлүк, уюштуруучулук, мезгил агымы жана маселесин чечүүнүн оптималдуу жолдорун кылдат сезе билген көрөгөчтүк, талаптууга өлгөн мыкты жетекчилик мүнөзү жана сапаттары менен айырмаланган. Албетте, эл эмгегин жер жебейт деген накыл кеп бар. Кайып атабыздын жараткан эмгектери эгемен мамлекетибиздин гүлдөө өсүшүнө салымын кошуп, жана илимди изилдөөдө келечектеги чыга турган академик, профессор окумуштуулар үчүн да табылгыс кенч. Кайып Атарбаевич Кыргыз элинен чыган устат жана бөмөлүү дарак. Ал мыкты уул кыздарды тарбиялоо менен бирге мыкты кадрларды, окуучуларды жана шакирттерди тарбиялап өстүргөн. Азыркы күндө балдары, кыздары, шакирттери жана окуучулары Кыргызстандын эле эмес, жакынкы жана чет мамлекеттердин бардык булуңмуштарына жооптуу кызматтарда эмгектенип келе жатышат. Академик Кайып Атарбаев коомдук иштерге да активдүү катышкан инсан болгон. Ал Кыргызстандын жогорку кеңешине 2 жолку депутат болуп шайланган жана көп жылдар бою Республикалык тынчтыкты сактоо комитетинин төрагасы болгон. Анын үзүлдүү эмгеги жогору бааланып, СССРдин юбилейлик медалдары жана Кыргызстандын жогорку кеңешинин президиумунун ардак грамотасы 2 жана 3 даражадагы Манас ордендери менен сыйланган. Кайып Атарбаевич өзүнөн кийинки муундарга акылман, нарктуу карыя, чыгаан илимпоз, көрүнүктүү окумуштуу жана коомдук ишмер катары чоң өрнөк калтырып кетти. Анын жаркын элеси илимий коомчулуктун, интеллигенциянын, кесиптештеринин, шакирттеринин жана жалпы эле Кыргыз элинин жүрөгүндө дат баспаган алтын сыяктуу түбөлүккө сакталат. Маркумдун жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку болсун. Биз сизди акыркы сапарга узатып жатып, сизге ыраазычылык билдирип рахмат айтабыз. Ал эми балдарына жана жакындарына республикабыздын өкмөтүнүн атынан терең кайгыруу менен көңүл айтып, сабырдуулук каалайм. Урматтуу мекендештер, көрүнүктүү окумуштуу Кыргызстандын илимине эмгек сиңирген ишмер, Улуттук Илимдер Академиясынын академиги, география илимдеринин доктору профессор Кайып Атарбаевди акыркы сапарга узатуу ырасымын ачык деп жарыяланат. Кайып Атарбаевди акыркы сапарга узатып жатабыз. Эгемендүү Кыргызстандын элинин кабыргасы кайышып, ичи ачышып турган кез. Анткени Кыргыз элинин дагы бир жаркыраган жылдызы арабыздан кетип жатат. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Шаршенович Атамбаевдин атынан Кайып Атарбаевичтин үй бүлөсүнө
жакын туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтууга уруксат этиңиздер. Кайып Оторбаевич татаал, бирок татыктуу өмүр сүрдү. 5 жашында атасынан ажырап, жетим өскөн бала 7 класста аяктап, Фрунзедеги коммуналдык курулуш техникумуна тапшырат. Ошентип, эмгек жолун техник куруучу болуп баштаган. Кайып Оторбаев улуу ата мекендик согуштун бардык кыйынчылыктарын баштан кечирген. Согушта катардагы жоокер, орудиенин командири, взводдун командири катары кызмат өтөйт. Немецтик фашисттик баскынчыларга каршы согуштарда көрсөткөн эрдиги жана каармандыгы үчүн Кайып Оторбаев Кызыл Жылдыз ордени, 2 даражадагы ата мекендик согуш ордени, каармандык үчүн 1941-45 жылдары улуу ата мекендик согушта фашисттик Германияны жеңгендиги үчүн медальдар менен сыйланган. Согуштан кийин Кайып Оторбаев Кыргыз мамлекеттик педагогикалык институтуна өтүп, артыкчылык диплом менен аяктаган. 50-жылы СССР Илимдер Академиясынын география институтунун аспирантурасына кабыл алынган. Кайып Оторбаевич өмүрүн илим, билим берүү жана спорт ар дайым коштоп жүргөн. Кайып Оторбаевич спорттун көп түрлөрү боюнча жогорку ийгиликтерге жетишип, спорттун чебери деген жогорку наамга татыган. Москванын атактуу Спартак командасында ойноого татыктуу болгон алгачкы кыргыз жигит эле. Күнү бүгүнкү чейин бул бийиктикти кыргыз футболчулары али багындыра элек. Кайып Оторбаев диссертациясын ийгиликтүү жактап, көп жылдар бою Илимдер Академиясынын экономика институтунда эмгектенген. 1971 жылы Кайып Оторбаев география илимдеринин доктору деген илимий даражага ыйгарылган. 1979 жылы Кыргыз ССР Илимдер Академиясынын академиги болуп шайланат. Академиктин экономикалык жана социалдык географиянын маселелерин изилдөө боюнча